То, что бич салды орак. Нарны нелим нел. Блоши нел бы, куда ярвар. Ой, жанавилак тыгал, ал таунбайт, ал таунбайт. Молодежыга кирели, микрофон койолу. Ошчетен сүйлөшө. Ошчетен сүйлөшө. Мына азыр, мына кредит деп атасыңар, мен айтып коёюн. Кысына жанагы анан кийин тиге очной сооружениега арзандатылган ипотека менен узак мөөнөткө туракча курал деп атабыз. Ошол каалоочуларга бекер курулбайт деп баардык жерде. Анан бул ипотека орус кыргыз фондусу менен сүйлөшүп атабыз. Ошол малыбыздын басын көтөрөлү. Жазалып аткан иштери да айтылды. Анан эле баягы эле жаман дей бергенде жаман болобуз Кыргызстан. Азыр мына кечөө кыргыз орус фондусуна анан айтып атабыз баарыбыз теңчи. Шарты жок деп. Башка жерде больница салын элек мына жаңы бир жерде башталып атат деди өткөндө. Мына биздин неврология бүтүп атат азыр 62 миллион. Мына бул маселе өтө көйгөйлүү маселе экендиги айныксыз. Айныксыз. Бул маселени ким көтөрдү? Персональный фамилиясын тактап, ким колдоду? Ошолордун персональный фамилиясын тактап туруп, аларды жоопко тартууну талап кылалык. Антпесе мындай шашык саясатты чыгарып коюп, чүмкөнүп жатып алган айрым өтө шашык акылдуулар көбөйүп баратат. Үйдү, транспортту милдеттүү түрдө камсыздандыруу деп. Милдеттүү түрдө камсыздандырса, биздин Кыргызстанда миллионго жакын транспорт бар экен. Ошондон чогулган акча кимдин чөнтөгүнө түшөт? Аны дагы мамлекетибиз жеке менчик фирма инициатива көтөрүптүр. Анан кийин ошол күнүгө эле неме кырсыкка учура бермек беле турак жайдагы ошондой гана милдеттүү камсыздандырууну сөзсүз түрдө милдеттендирүүнү токтотсун.